Бешинчи канал. Саламатсызбы, Марал. Садыр Нургожоевич. Атым Максат Лесбеков. Айтсаңыз, өлкөдөгү чыныгы экономикалык абал азыр кандай? Мындан ары бюджеттик кызматкерлерге айлык акылары убагында берилеби жана азыр казынада каражат жок деген да сөздөр болууда. Эгер ошол сөз чын болсо, кайсыл булактардан каражат аласыздар? Жана дагы бир суроо: эмне себептен галстук такпайсыз? Өлкөдө экономикалык абал өтө жакшы деп да айта албайм, өтө жаман деп да айта албайм, орточо. Жылдын аягына чейин баягы защищенный статьяларды беребиз, эч кандай мындай эме болбойт. Ноябрь, декабрь, жылдын аягына, 31ине чейин баарын жаап атабыз буюрса. Анан кийинки жылдыкын азырынча прогнозубузду кыла элекпиз, отуруп аны жасайбыз жаңы жылдан кийин. Буюрса, биз абалдан чыгабыз деп эле ойлоп атам. Ал эми мамлекеттик кызматкерлердин эмгек акысын көтөрүү, бул азыр бизге эрте, анткени ал үчүн биз бюджетибизди эки эселеп, үч эселеп көтөрүшүбүз керек алардын зарплатасын көтөрүш үчүн, эмгек акысын көтөрүш үчүн. Буга бир ай, 2 айлык, 3 айлык убакыт жетпейт, буга жылдар керек, бир жыл, 2 жыл убакыт керек болот. Мына могу көмүскө экономикадан чыксак, биз чыгарсак баягы, анан бюджетибиз көтөрүлөт. Коррупцияны жок кылсак, бюджетибиз көтөрүлөт. Ошондон кийин гана көтөрөбүз деп айта алабыз, азырынча аны айта албайбыз. Анан галстукту мен жөн эле таккым келбейт, мындай муунта берет да, баягы муунуп, мындай улам тартып, баягы неме кылган үчүн, ошон үчүн эле такпайм мен, башка бир эч причинасы жок анын. Кечээ тактым го, мынакей, ШОСто тагып отурдум го. Эми баардык өлкөлөр менен баягы баарлашабыз, анан тагып отурайын деп. Биринчи.